Байке, могу колдоруңузду тургузуп койсоңуз кишени салынган. Мынакей. Мына, урматтуу жарандар, бияктан больницадан колу башын гипстеп туруп, өзү болсо башы айланып, сотрясение болуп, кузуп атыптыр. Ошого карабастан азыр больницага кабыл албай атты. Алымкадыр Бейшеналиевич, келсеңиз, мына жакта Лопухтар менен сүйлөшөлү. Бул кандай деген өлкөдө жашап атабыз? Байке, аты жөнүңүздү айтып койсоңуз. Жороев Улукбек Абдымитадович. Сизди МАИ кызматкерлери тарабынан эме жабыркадыңыз да, э? Ооба. Эмне, сизди оформить этебиз деп келип туруп, кайра оформить этпей, РОВДго алып барып сабап, кайра чыгарып ийди, э? Ооба, РОВДго киргизген жок, машинанын ичинде эле сабап, кайра койду. Где здесь у вас дежурный, уважаемый? Дежурный где у вас? Кто? Дежурный врач. Вот, где? идите. Маску, пожалуйста. Эч ким жок. Э, муну жаткырыш керек болот, сотрясение болуп атат. Врач. Жок, врач, врач бияктан. Канакей, саламатсызбы? Биз жарандык көзөмөлдөн мурун биякта милиция кызматкерлери таяк жеген, сотрясение алган, колу сынган. Муну больницага жаткырбай атасыңар да. Анан ушуну жаткырып койсоңуздар, жакшы болот да. Азырчы өзү башы айланып атат. Тартканын кереги жок, байке. Эми ошол мына кабыл албай коюптурсуңарбы жана. Кабыл алдыкпы, байке, өзүңүз айтыңызчы. Мен кабыл алдым, сиз кечти. Кабыл алдык. Айтып коюңуз жакшылап, айтыңыз. Жок, эми башы айланып кузуп аткан кишине жардам көрсөтсөңөр, Жардам жаткырасыңарбы? көрсөттүк, байке. Сиз тарткандын кажети Мен жок. тартам. Тарткандын кажети жок, байке. Жаткырасыңарбы же үстүнө звонок келдиби, жаткырбагыла деген? Жок, үстүнө звонок деле келген жок. Анда келиң эле, мыйзам чегинде жабыркаган адам жаткыргыла да. Заведующий көрдүбү сизди, байке, жана? Э, байке, башы айланып кузуп атат, жаткыргыла, сотрясение мозга болуп атат, тарткыла рентгенге, диагностика чыгаргыла, колу сынып турат, байке. Баардыгы жазылган, байке, жазылган. Келиңиз, анан жаткырыңыз, жаткырыңыз, лечение алсын. Жаткыргыла да, эмне сооронго сен жок, байке. Э, ал байке, мыйзам чеги мененчи, мынакей, сизге келип атат жабырлануучу, туурабы? Биз сизге Байке, мен кечинде жүрүп эттим, мен карадым, байке. Эй, балам. Анан эмнеге кабыл алып жаткырбай атасыз анда? Башы айланып кускандан сөзсүз сотрясение болот. Заведующий көрөт азыр, заведующий. Заведующий чечеби, э? Сиздер биринчи кызматыңыз кандай, кандай кам көрөсүз? Мисалы үчүн, мынакей, жабырланып келип атат, колу сынып келип атат, башы айланып атат, сотрясение. Анан эмнеге жаткырбай атасыздар? Жок, эмнеге жаткырбай атасыздар дейм. Телефонго тарткан кажети жок, байке. Жок, эмнеге жаткырбай атасыздар, айтсаңыз. Жок, сен кайра келиш керек беле, сразу жаткырыш керек эле. Жок, заведующий. Башы айланып кузуп аткан үч жолу барасыздын кажети барбы? Өзүңүн бир тууганың ушундай акыбалда келсе, эмне кылат элең, балам? Урматтуу кыргыз эли, бүгүн мынакей жабырлануучулар келсе, через заведующий аркылуу больницага жаткырат экен. А так дежурный врачтарыңар эмне кылат, эмнени карайт, эч кандай түшүнүксүз да. Урматтуу Алымкадыр Бейшенович, азыр мен сизге да министерствого кирем. Негизи биринчи дежурный врачтын өзүнүн милдети кандай, биринчи келген адамга кандай жардам көргөзүш керек, кандай жыйынтык чыгарып, баягы өзү кыйналып аткан адам болсо, колу сынган болсо, ошону жаткырыш керекпи больницага же кандай чара көрүш керек, же эптеп кулакка тээп, колун гипстеп туруп кайра чыгарып ийиш керекпи? Байке, өзүңүз жөнүндө, эмне болгон жөнүндө айта берсеңиз. Кечинде каяктан каяка айдап бараттыңыз эле машинени? Мен эмеден, үйдөн чыктым саат 6да. 6дан 10 өткөндө жолго чыктым. Жолдон Сарчы менен келип атсам, жанагы эмне көчөдө? Украинскаядан. Украинскаядан под неме патрулдун балдары чыкты, милициянын. Артыңыздан түштү. Анан остановкага токтоду алар. Остановкага токтоду, мен өттүм. Менин артымдан анан аңдып барышты жол немеге чейин. Анан аңдып барышып, анан алдыма өтүп, колумду көтөрүп, токтой эле, токтой деди. Анан эмне болду десем, токто деп кысып токтотту. Токтоткондо эле анан кайра келип туруп эле эшикти. Хорошо, бияк толтуруп атасызбы? Маска кийип келгилечи, давайте, маска кийип келгиле. Келиңиз, бияка туруп Маска алсаңыз кийип азыр. келгиле. Маска бергиле кирип келатканда. Так, байке, токтоңуз, бияктан айтып бериңиз. Анан Анан ошону тосту. Тоскондо эле бирөөбүз келип туруп, эмне токтобойсуң деди. Анан эмне токтошум керек экен деп телефонумду алып тартсам, бирөөсү келди да, түртүнүп түртүнүп эле колум кайрып, кишенди салды. Алып барып туруп жетинчи ГОМго алып барды, Свердловский. Алып барып, ошол жерде түшүрбөй туруп, анан мыйзам бузулук жөнүндө сүйлөп, мыйзамды буздуң сен, тияк бияк деди. Анан мен айттым: сен буздуңбу, мен буздумбу? Мыйзам кандай иштейт, сен ушундай иштейсиңер мыйзам десем. Анатолий Владимирович, Юра пускай придержит, чтобы не удержать. Ылдый отуруп алыңыз, башы сайланып атса, байке. Анан Я ухочусь. кайра алды, рулдан түштү да, менин алдыма отурду да, кишени кайрып көтөрүп туруп, башымды эңкейтип, алама тыкты. Бакырдым, бакырдым, урду, бир эки сабады башымдан. Ошол милиция кызматкерлери, э? Милиция кызматкерлери. Анан бакырып өтө болбой кетти. Анан бутумду жай бердим дагы, анан кустум. Кусуп ийдиңиз, э? Кусуп бердим. Ошол менен анан кайра туруп, беттерим өзү ачыды. Анан менин бутума эмне түкүрөсүң деди. Анан эмне, башыңа түкүрөйүнбү деп эмне кылдым. Кайра анан кишени чечти, эркекче бүтүрөсүң, бүтүрөсүң деди. Анан бүтүрөбүз, эркекче бүтөт дедим да, кишени чечтирип алдым. Кишени чечтирип алгандан кийин бир эркек бир контакттан эчтеке болбойт деп эле машинаны айдайын десем, колум болбой калды да. Колуңуз скорость сала албай калды да, э? Скорость сала албай калдым да. Анан мен ни за что эле контакт. Рентгенге тарттыбы бияктан? Тартты, ооба. Эмне дейт? Эми чоюлган поюлган. Ушиб деп койду, э? Ушиб деп койду. Мынакей, могу колуңуз дагы шишип кетиптир, э? Бул жагы өтө Караңызчы. эме, бул жагы өтө мындай кесилип эле кеткен. Кесилип эле кеткен, э? Мына гипстен. Аябай эле кыйноо калышыптыр да, э? Ооба, ошого. Анан больницага келдиңиз? Больницага келсем, жаткызбады. Жаткызбай койду, э? Жаткызбай, ушу рентгенге түшүп кете бергиле деп койду. Анан үйгө барып тамакты жеп, кайра кустум. Скорый чакырдык. Скорый чакырсак, орой мамиле жасады келинчегиме. Анан келинчегим видеого тартса, анын телефонун ыргытып берди скорыйдеги аял. Каалаган жагыңа кайрылды. Каалаган жагыңа кайрылды. Каалаган жагыңа тарта бер, тарта бер дедик. Анан ушул айтып аткан сөзүңө жооп бере аласыңбы дедим. Биз сени эмне үчүн чакырдык түнү саат 3:30да дедим. Бул кусуп аткан үчүн чакырдым. Түн 3тө үйдөн кусуп аткан да, э? Үй ичинде түн саат 3тө келдик кайра бул жерге. Анан мен айттым: сен биз эмне үчүн чакырдык скорыйду, тез жардамды? Сен хотя бы биринчи жардамыңды кылган жоксуң, келдиң, даже менин үйүмө бут кийимиң менен кирип бардың малга окшоп дедим. Ушунуң туурабы десем, сенин үйүң керек болсо, даже бутумду чечип киргенге жийиркенем деди. Анын айткан, мен ал жерде балдарым менен жашап отурган үйүмө анын кандай акысы бар бирөөнүн үйүнө буту менен кирип барганга? Анан айттым: ушул сөзүң үчүн мен сенин үчүн арызданам десем, каалаганың арыздан, колуңдан келгенин кыл, прокуратураңа барасың, каалаган жагыңа бар деди. Анан больницага скорый помощь Анан алып мен кеттиби же эмне тарттым. кылды? Жок, алып келдик да. Бул жерге алып келгенден кийин могу жерде болду. Могу жерде камерада бүт экөөбүз айтышкандарыбыз түшкөн. Анан мону тарттым. Жок, айтышкандарды айтпай эле коюңуз мага. Мыйзам чегинде кандай болду, кабыл алгандары? Анан алып келди дагы, ал жерден мен айттым: алып барам деди, бирок силерди кабыл албайт деди, силер сыртта эле каласыңар, силерди палатага жаткызбайт деди. Эмеге качан барып башын томографияга түшүрүп, эмесин алып келмейинче, врач силерди карабайт деди, барып ошол жерде күтүп отурасыңар деди. Анан келдик. Бул жерге келгенден кийин бирдемкелерди жазып жазып толтуруп коюп, скорый кетти. Анан тиги бала бизди могу жерде бир палата берди, ошол жерге жаткызып койду, бирок бир да кабар деле алган жок. Ошол жерде жаттык. Анан чыгып кетип калдыңыздарбы же? Жок, эртең менен отурдук, күттүк заведующийди. Мына түнкү саат 3төн бери ал уктай элекпиз биз. Хорошо, байке, акыбалыңыз кандай? Күйөөтүңүздө көрүнүп турат да, бирок. Башым айланып атат, бассам. Сүстүрдүбү жерге? Ооба, асфальтка сүстүрбөдү. Асфальтка сүстүрдү. Асфальтка сүстүрдү. Машинамдын темири бар эле, темирге эки жолу мына жерде кече Могу жерлери түшүп. вообще капкече көк. Хорошо. Могу видеосу деле бар менде. Жок, заведующий каякта экен? Заведующий где у вас? Медсестер спросите, вот врачи сидят, спросите. Саламатсызбы, агай, заведующий каякта болот экен, билбейсизби? Скорыйды. Иә, ушул жактын заведующий. Анын ордуна ким болот? Сизге келди. Врач. Тиги травматолог түшүп туруп, массаж салганчы. Сиз? И ошол. Эмне кызматыңыз, эмне, байке, агай, кызматыңызды айтып Мен койсоңуз. травматологмун, бияка тиешем жок. Ооба, видео тартып атам. Доктур канча күтүп туралы, айтып койсоңуз. Азыр заведующий азыр чалдым. Азыр эми азыр чогуу көрөбүз азыр. Чогуу көрөсүздөр, э? Биз зачем тартып, байке? Биз ошол жерде тартып. Жок, заведующий келип ошо чечим чыгарат, э? Жок, азыр совместно көрүп көрөбүз, байке. До этого көргөнбүз, түнү менен карадык бул больнойду. Көрдүк. А эмнеге жаткырбай атасыздар? Больницага жаткандын кажети жок. Вообще? Показания жок, ооба. Эмне? Обследование өтүш керек, обследование өтүп көрүш керек. А бияка жатып обследование өтсө болбойбу? Жок, биякта биз көрдүк, байке, текшердик, заведующий көрдү өзү. Аны тарткандын кажети жок, байке. Мына, урматтуу мекендештер, көрдүңөр, э? Адам баласы жабыркап келип атса, бияктан заведующий иштейт экен да. Оорулуубу, оорулуу эмеспи? Биринчи кабылдап аткан врачтын чечими кандай болуш керек? Тез жардам көргөзүш керек да, туурабы, адам баласына? Бул жерден заведующий чечип калган турбайбы. Алымкадыр Бешалиевич, азыр мен сизге барам.